Павел Матиш. Сейчас ведет мяч в игру. Здесь нужно быть осторожными. Ну и вообще, кстати говоря, Бангладеш не прессингует и оседает полностью практически всем составом на своей половине поля. Сейчас полностью своим составом они практически все у своих ворот. Майер на Землянухина. Нет, вот он, Землянухин, да, и он рвется вперед. Передача внешней стороны стопы, а здесь мяч влетает в ворота, и 2-0, друзья! 2-0! И здесь уже все понятно. Это Валерий Кичин, по-моему, нет? Да, это вышедший на замену Ильдар Амиров, да. Я вас поздравляю, друзья, 2-0, это уже победа. Бангладеш с такой игрой вообще не отыграется. И у нас есть в активе очередные 3 очка. Это здорово, это замечательно. И поздравляем мы вышедшего на замену Ильдара Амирова. Замена, которую провел Александр Крестинин, сработала. Вот он, повтор. Мына, урматтуу мекендештер, ошентип Илдар Амиров оюнга алмашууга чыгып, эсепти мындан ары күчөттү. Ошентип 2-0 эсебинде Кыргызстан курама командасы бул беттештин тагдырын чечти десек болот. Александр Крестининдин чындап чыныгы тренер экени, чыныгы машыктыруучу экени мына ушул жерден көрүндү. Биздин көрүүчүлөрдүн кубанычында чек жок деп айтсак, толук жарашат. Мына ушул голду көпкө чейин көрөрмандар күттү жана эң көз жоосун алган жакшы чабуулдан кийин ошентип эсеп сандарын 2-0гө жеткирди. Эң акыркы мүнөттөрдө дагы кезектеги чабуул, дагы гол киргизгенге мүмкүнчүлүк бар. Кыргызстан курама командасынын 17-номурдагы оюнчусу Илдар Амиров киргизди. Ал эми коноктор эч кандай бул беттеште жок дегенде бир упай алып калууга да мүмкүнчүлүгү жок деп айтсак болот. Бир гол жаратууга убакыт бар болгону менен, алар деле, аны деле бул коноктор колдоно алчудай эмес. Анткени алар акыркы мүнөттөрдө буттарын араң сүйрөп калышты десек болот. Мына эң акыркы болгон күчүн салып гана, намысынын күчү менен гана мына ушундай аракеттер жасап жаткан сыяктуу. Эми биздин оюнчулар бул жерде коргонууга чыгышы керек. Павел Матеш, Павел Матеш молодец, азамат деп айтсак болот. Мына ушул жерден эң кооптуу абалды жокко чыгарды. Дээрлик эки жолу дарбазага сокку кыска аралыктан багытталып, бирок биздин дарбазачыбыз бул жерден эч кандай шашпастан бул чабуулдун бизин толук кайтарып же болбосо толук өзүнүн көзөмөлүндө алып калды десек болот. Валерий Кичин, мына дал ушул сол канаттан кубаттуу соккуну дарбазага багыттаган болчу. Анын соккусунан кийин гана Илдар Амиров эсепти 2ге жеткирген. Ал эми ортодогу калыс негизги убакытка 3 мүнөт кошту. Анын биринчи мүнөтү артта калды. Дагы 2 мүнөт биз Кыргызстандагы футбол майрамын көрмөкчүбүз. Бурчтан чыгарып берүү орун алат. Эдгар Бернхард топто. Биздин узун бойлуу оюнчулар аябай антында, ошондой эле Азамат Байматов да азыр аябай антына кирип турган учуру. Анын стандарттык абалда кандай гол жаратаарын жакшы билебиз. Дагы бир бийиктете көтөрүлгөн топ. Коргоочулар топтун изин, чабуулдун изин кайтарганы менен, кайрадан топко ээлик кылуу биздин оюнчуларда. Оң канатта Антон Землянухин өз өнөктөштөрүн издебестен жөн гана финт жасап жатканын көрүүдөбүз. Эми топту дагы биздин пайдабызга алып калды. Антон Землянухинге. Анткени Антон Землянухинди 90 мүнөт бир коргоочу коргоп жүрүшү мүмкүн эмес. Аны коргойм деген буга чейинки оюнчу чарчап калгандыктан, ушундай Фабио Лопес жаңы оюнчуну чыгарып, аны коргоого алган. Биздин оюнчулар жөн гана өз жарым талаасында топту бири бирине өткөрүп, мына ушундай футболдук майрамдан чындап ырахат алып жаткан учуру. Мына биз ушундай оюнду 20 жыл күткөнбүз, 24 жыл күткөнбүз десек болот. Кыргыз футболунун деңгээли акыркы жылдарда абдан өстү деп айтсак болот. Буга, албетте, дал ушул футбол федерациясынан баштап жалпы тиешелүү, ошондой эле аткаруу бийлиги, президенттен баштап коомдук жана жалпы тиешелүү жетекчилердин баары. Substitution for Мына ийгиликке Kyrgyzstan. ортоктош деп айтсак болот. Player number 6. Мына эми эң акыркы алмашуу биздин курамда болуп өттү. Replaced by player number 20, Rustamov 20 Tursunali. катар саны менен Бактияр Дүш, кечиресиздер, бул Кыргызстан жерде курама командасында Виктор Майердин оюнчу алмаштырылды. Алтынчы номурдагы Майер Виктордун ордуна 20-номурдагы Рустамов Турсуналы кирди. Мына азыр алып баруучу жаңы сиздерди ой талаасына кирген оюнчуну тааныштырып өттү. Player number Дагы бир 40, оюнчу Sidorenko алмашты. Pavel Негизги was убакыт replaced соңуна чыкты. Мына ушул by оюнчу алмашкандан кийин player азыр number 19, Шамшиев Ислам. Рустамов Турсунали Виктор Майерди алмаштырган, ал эми Оюнчу алмаштырылды. тогузунчу 14-номурдагы Сидоренко Павел, тогузунчу номурдагы Шамшиев Ислам кирди. Ислам Шамшиев, бул 14-күнчү катар саны менен ойногон Павел Сидоренконун ордуна кирди. Бахрейндик калыстын ычкырыгы жаңырып, ошентип биздин команда татыктуу кезектеги үч упайга ээ болду. Ladies and gentlemen, the final score is 2 Kyrgyzstan, 0 Экинчи таймда Bangladesh. Мына силердин назарыңыздарда алмашка чыккан Илдар Ахметов, Илдар Амиров экинчи голду жаратып, ошентип биздин Кыргызстан курама командасында азыр турнирдик Урматтуу футбол көрөрмандары, оюн соңуна чыкты. Финалдык эсеп 2-0, Кыргызстан жеңди. Тажикстан жана Көңүл бурганыңыздар командалары беттешет. Түнүңүздөр бейпилдүү болсун. Тажикстан бизге каршы канчалык орой ойнобосун, биз Тажикстан курама командасына күйөрмандык кылышыбыз керек, анткени алар Иорданиянын упайларын алганга жакшы мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми азыркы беттеште мына сиздер менен футболдук майрамда чогуу жөө болгон мен, Эркин Абдуллаев болдум жана Ростислав Махотин. Кыргызстан, алга демекчибиз жана сиздер менен коштошмокчубуз. Друзья, мы победили 2-0, три очка у нас еще есть. И я вас поздравляю, конечно же, с этой яркой и абсолютно заслуженной победой. В первом тайме отличился Виталий Люкс, и во втором вогнал мяч в сетку.